Вот кыздар, жалбырагы менен кирген кичинекей чырноктор болчу. Моундай болуп ирип жам болуп кетиптир. Бирок чырноктор вроде бы жакшы, состояниялары жакшы эле турат окшойт, потому что макушкалары бар экен. Моулорду баарын алыш керек. Жалбырактарды баарын тазалап алыш керек. А так, в общем, состояние терпимо, жакшы. Почкалары баары жакшы. Почкалары жакшы эле турат. Бирок буну да бир ай ушундай немеде кармашыбыз керек кыздар. Көрүп атасыздар. Почкалары жакшы болгону менен анча мынча жерде плесень образование башталганда ал аябай жаман. Барып булар эме болуп кетти. Жимки моунун алдында аябай почкалары көп экен. Могул жерде да ошондой. Буларды кыркып салганмын. Испытание үчүн кыркканмын кыздар. Гүлдөйбү көрөйүн. Алдыңкы почкаларынан гүл бериш бербешин билиш үчүн кыркканмын. Анан бирок парниктин ичи высотасы где-то кыздар 70-80 бар да. Анан парнигим ичи жарык. Гүлгө эмне пайдасы? Бул парник жарык. Ошонусу менен пайда болуп турат. Так булар полный уйкуга кеткен. Анан могул жерде Казань деген бар. Аны өлүп кетип аткан жеринен зорго сактап калгам. Мунун үстүндө 2 кабат укрытиясы бар болчу, алып салдым. Алып салбасам болбоду. Азыр эми ушулардын баарын кыздар тазалайм. Температура 8-10 ысык болуп аткан жердегилер ачып, ушинтип проветривать этип туруңуздар гүлдөрдү. Антпесек өлтүрүп алабыз. Почкалар ирип кетиши мүмкүн. Анан кече кыздар вопрос беришиптир. Эже немелери катуу болуп туруп дейт, кара болуп калыптыр дешкенден. Ошону силерге азыр айтып коеюн. Кара болгону менен кыздар, вот они живые. Тирик баарычы. Ал кара болуп калганы эчтеке эмес. Самое главное ирип кетпеш керек. Анан моунун үстүндө моундай болуп жабылып тургандарды алып салбагыла. Пусть тура берсин ошентип. Мындай түшүп неме болгон жалбырактарды алыш керек. Анан баягы үстүн жаап турган коручкасы болот. Почкаларды жаап турган коручка болот. Ошол коручкаларга тийишпеңиздер. А так, в общем, состояниясы жакшы эле кыздар. Бирок проветривать этип туруш керек. Мен тез проветривать этип туруп атам. Бизде азыр данное время 7-8 температура ысык. Ошто